Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 173. ayet. Allah sizlerge ölüm tüktü, aram kıldı degen gekel toktoğumuz. Ölüm tüktü, kebir ölür, aram ölüp kalgan maldarındağı, oş bazardağı et satkan dükkanga alıp gelip tapşırıp koyjat eken. Aşkanalarga tapşırgandar bulut eken, kalbasını sekterge tapşırgandar bulut eken, aram ölüp kalgan uydun etini alıp gelip. Arzan berse al öğrettirbay olar da. Uşumdan avaylaş gerek. Muzdağanda akkan kan, köpçülük anı paydalanat, köpçülük biz kırgızlarda buldağı aram. Koy muzdağanda ağıp çıkan kan. Allah'tan başkaga atap soyulgan jandıktın eti bizde sufizm, tarikatçılık köp tasir etken bizdin eli özge. Iyık jerlerge ziyarat degen nesiler bar. Oşondo bir avtobus bolup bir ıyık jerge mazarga bir jaka sapar kılıp barışattağı oşol jaka atap koy soyup geldik dep айтышат. Ошол паланча атага атадык деп. Мына ошону менен ал союлган жандыктын эти дагы арам болуп калат. Пайгамбардын вактысында курмандыктарды Кабанын тегерегиндеги буттарга арнап сойгон. Ошону айтып атат. Ошондой эле буттарга арналгандай эле бир азиз жерлерге арнап койсо айырмасы жок. Анын ошо буттарга арналгандай эле болуп калат. Ошондой жахилия адаттардан арылыш керек. Эми кимде ким ушул арам тамактарды атайын издебестен, чектен чыкпастан өлбөй калуу үчүн гана жегенге мажбур болсо, ага күнөө болбойт. Аллах кечиримдүү, мээримдүү. Ислам шариятында биринчи орунда адамдын жаны. Адам мусулмандан адам жанын сактап калыш үчүн чектен чыкпастан бир өлө турган болуп калса өзөк ойготор даражада жанагындай бардык мынау түрдөгү арамдан жесе болот. Өлүп кетип атса андай эле муктаж болуп калса эмес. Азыркы күндө мындай эмелер чыгып атпайбы? Элдерге жардам берем дегендер бар. Алардын арасынан өткөндө ызычуу болду. Арамдан тапкан байлыгын элдерге тараткандар жөнүндө сөздөр болду, ызычуулар болду. Ал нерсе мейли таркатса, бирок ал садака болбойт анын таркатканы. Ага сооп болбойт. Ал мынабу кабыр өлкөлөрдөн келген күм жардамдай эле болуп калат. Күм жардам болуп калат да, садака болбойт ал нерсе. Исламда зекет дагы адалдан берилиш керек, садакалар дагы адалдан берилиш керек. Ал эми арамдан тапкандан садака да кабыл эмес, эч нерсе кабыл эмес. Исламдан сооп деген нерсени чийбелеп коюш керек, арамдан тапкан болсо. Эми арамга качан уруксат берилет экен, адам өлүп калса, ошону жебесе өлүп кала турган болсо, өзү койготор даражадагы гана жесе болот. Эми бул нерсени далил кылбаш керек, жана арамдан таркаткандарды кабылдаса болот деп. Кийинки аяттан дагы Таурат жөнүндөгү чындыкты жаап жашырган яхудилер жөнүндө кетет. 174, 175, 176. Андан кийин 177 аятка келгенде Аллах Таала айтат: "Аллахтын назарындагы жакшылык жүзүңөрдү чыгыш жана батышка бурушуңар эмес. Бирок жакшылык бул Аллахка акырет күнүнө периштелерге, китепке, пайгамбарларга ишенүү, ыйман" дейт. Батыш дагы, чыгыш дагы Аллахтыкы, каякты кыбла кылып койсо Аллах Таала өзүнүн иши, анан амалдардын жакшылык болушу, маанилүү болушу анын сырткы көрүнүшүндө эмес. Маанилүү болуш бул ыйманда деген маанидеги аят. Муну дагы ушуну менен чектелип кийинки аят көтөрөбүз. Ал
Бұл дағы Аллах жана пайғамбарын тастықтап, анын шариаты менен амал кылган ыймандуулар деп касас жөнүндөгү аяттар бул. Үч касас жөнүндөгү аяттар эми буга да токтолуп коебуз. İnşallah tez ötüp atkanınızın sebebi kiyin inşallah özün vakti gelgende kengede bir tafsirlerge oturavuz. 180. ayet. Eğer sizlerden bir öngörde ölümdün belgileri görünüp kalsa bu osiyat cennindeki ayet. Kimge iza hadara ahadakumul mautu bir öngörde ölümdün belgileri görünüp kalganda mal dünyasının ata enesine jana tuğan uruklarına osiyat kılıp jakşılık menen adilettülük menen muras kaltıruusu parz. Bul takva kişilerge katuu mildet deyt Allah Taala. Ошентип азыркы бизде дагы бир кыргызчылыктар бар. Адамдын мүлкү кичине балага калып калат өзүнүн өзү автоматтык түрдө. Бирок мүлк бул Аллах Таала бөлүштүрүп койгон фарайз менен бөлүш керек. Ошо мүлк жөнүндө мурас бөлүштүрүү илимин билген адамдарды чакырып келип туруп, өлгөн адамдын мүлкүн шарыятта Аллах өзү кимге деп бөлүштүрүп койгон, ошо бөлүштүргөндөй кылып мурасты бөлүштүрүш керек. Муну дагы жана кыргызчылыкка салып койгонго болбойт. Бул дагы эмне деп атат? Бул таква кишилерге, эгер таква kılam degen adamdarga katuu mildet deydi Allah Subhanahu taala. Keyinki ayatlarda koşul muras yönündögü ayatlar 81, 82, 83 83'e gelgende orozu yönündögü ayat Estaiz billah Ya eyyuhallazina amanu kutiba aleykumus siyamu kama kutiba alellezina min qablikum leallekum tattakun. O imandular силерден мурунку элдерге парыз кылынганы сыяктуу силерге да орозо кармоо парыз кылынды таква болушуңар үчүн. Дагы бул жерде таква Аллах Таала бизди таква болушубуз үчүн тазарышыбыз үчүн ушу Рамазан айын парыз кылды. Рамазан айында турабыз. Аллах Таала тазарып чыга турган пенделерден кылсын. Эми Рамазандын орозонун бул жерде эрежелери бар, аны бардыгыбыз сураганбыз, алымдарыбыздан айтып беришкен. Ошондой болсо дагы кыскача токтолуп кетебиз. Силерден кимиңер сапарда болсо башка күндөрдүн эсебинен кармап берет дейт. Орозо кармоого кыйналса эми бул мурунку немелер сапарда болсо башка күндөрдүн эсебинен кармап берет. Ал эми орозого чыдай албаган картаң кишилер менен айыгуусу үмүт кылынбаган оорулуулар болсо алар дагы оозун ачып орозонун ордуна ар бир күндүн эсебине бирден жакыр адамды тойгузуу менен фидия төлөшөт. Ким ашыгыраак адамды тойгузса өзүнө жакшы, бирок кыйынчылыгына чыдап орозо кармаганыңар фидия төлөөдөн жакшы. Ошол эле карыларга, оорулууларга айтылган сөз фидия берсе болот, бирок орозо кармаганыңар жакшы. Seksen beşinci ayet. Ramazan ayında adamları tuğra yolga bağıttagan anık dalildir katarı çındıktı jalgandan ajıratıp bere turgan Kur'an'dı tüşürüü Kur'an tüşkün. Kur'an'dı tüşürüünü baştagan Allah Taala. Kur'an'dı tüşürüünü baştagan degenimizin sebebi bul jerde unzile Kur'an tüşürülü dep kelet. Bul jerde Kur'an mındai oşo azırkı bizdin koluğuzdagı boydan toluk tüşüp kalgan emes de. Allah Taala Kur'an'dı tüşürüğünü baştagan. Oşo ikra bismi rabbikellezi halak Ramazan ayının akırkı 10 günlüğünde bolgon. Oşo tüşürüğünü baştagan anan 23 yıldın içinde bölünüp bölünüp tüşüp toluk bolgon Kur'an-ı Kerim. Dağı bir tafsirlerde kelet Allah Taala oşo arştan arştın üstünden Kur'an'dı Baytul Ma'mur degen cezge uşu boydan tüşürüp andan kiyin жерге бөлүп бөлүп түшүрүлгөн деген да тафсирлер бар. Негизинен бул жерде ошо Куранды түшүрүүнү баштаган деген өзү туурараак. Дагы орозонун өкүмү силерден кимде ким
mukum bolsa, özünün üyünde yaşayan bolsa, deni sak bolsa, saparda bol bolsa, deni sak bolsa, canı aydı körse, oruza karmasın. Kim oruluğu bolsa, ce saparda bolsa, başka kündörün nesevinden tutup beretip, dağı oruzonun hükümdörü. Ayağına çeyin, hayatın ayağına çeyin. Anan 86. ayet. Ve izâ se'eleke ibâdî ennî. Canel ayet kettik. Bu kadar toktuluğuz. Allah Teala aytat. Eger pendelerim senden men jönünde suraşsa aytkın men alarga jakınmın. Dua jönünde. Allah Teala aytat. Men pendelerime jakınmın. Maga dua kılışsa dua kılıçının duasına özüm cevap beremin dep Allah Teala aytıvatsa. Anan emin üçün dağı biz arbaqtarga dua kılıp, alardı Allah menen özü-özün ortoğuzga ortomçu kılışıbız kerek. Mana uşul jerde öte çoğun mesele bar, uşunu nawaylaş kerek. Arbaqtarga dua kılıp, uşulur bizge Allah'tan surap beret degen nesede nawaylaş kerek. Bul, munaul ayatlara karşı Allah Teala talap kılat. Men pendelerime jakınmın, mağa dua kılışsın, mağa dua kılışsın dese, anan pendesi Allah'a dua kılvay, arbaqa dua kılsa, Allah'tan açılış kedet. Emin mağa da moyun sunup, iman keltirişsin de otat Allah Teala. Oşonda tuğra jolgo tüşüp kalışım, acı emes de otat. Allah'tan özüne dua kılgandar gana tuğra jolda. Allah'tan başkaga dua kılgandar tuğra jol demez. 187. ayattan dağı bir nese silerge oroza tününde ayalıngar menin koşulu adal kılındı. Ramazan parız kılınganda birinci oşu tündösü ayaldar menin boluştağı tüyü salıngan andan kin adal kılıngan. Oşu onu adal kılındı degen ayat. Dağı uşunun ulandısın dağı mənilir ketet dağı. Anan oğuzdu bekitü jönündeki ayattın akırında oğuzdu bekitü jönünde aytılır. Te taң mezgilinden ak jip kara jipten ajıraганы силерге анык билингенге чейин жей бергиле иче бергиле деп. Караңгылыктан горизонттон таңдын фажирдин агарганы бир жип сыяктуу болуп туруп биленип калганга чейин ичип жегиле деген аят. Акырына чейин anan 188. ayatta biri birin erdin akça mülkün ördü kıyanat joldor menen jebegile degen dağı bul jerde bir belgile kete turgan basım jasay turgan nese mülktü birödün mülkün kıyanat joldor menen jeş kanday bolot jalgandan ant içip urdap alıp para katar alıp birödün mülkün alış bol kıyanat joldor menen jeş uşundan Allah Taala kaytarodu. Adamlardın mal dünyasının bir bölügün jalgan do arızdar menen jeb aluu üçün akça mülktü hüküm çıkaruvçularga para katarı berbegile dep atat Allah Taala. Anık sarih ayattın hükümü bolup atat no para korluk jönünde. Para berbegile bir mülktü talaşıp kalınsa bizde köp bolot ko mülk talaşuu bir imuşistva talaşuu sottoşuu. Oşonda sotko men tarapka hüküm çıkarıp koygula dep para katar bul öte könümüş nese bizdin jaşoobuzda. Oşondan kaytarılıp atat. Andan keyin 189-cı ayatta hilaldar jönünde senden suraşat degen ayat bar. Mundan da biz ötüp ketsek bolot. Andan keyin 190-cı ayatta biz toktolo turgan bir zarıl mesele bar. Allah Teala aytat Estaizu billah ve katilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Bu cihat yönündeki ayet. Siler deyit, o musulmanlar deyit, Allah'tın yolunda anın dinin jogoru kılış üçün silerge soğuş açkandarga karşı soğuş kıladı. Jönden jönele barıp soğuş örbegile silerge soğuş açkandarga karşı soğuş kıladı ota. Cihat ayat. Emnege bul ayatka toktoluğunu tuğra körüp otam sebep degende
Азыркы күндө бул жихат маселеси негизги маселелерден бири да. Ар ким ар кандай пикирлерди айтып атат. Жихат кылыш үчүн аяка барыш керек, бияка барыш керек, курал көтөрүп ага каршы чыгыш керек деген нерселер бар. Эми жихат шарият көз карашы менен кандай болот жихат деген нерсе? Кат Курандагы ошо жихатчылар, мужахиттер ушул аяттарды далил кылышат да, мына Куранда бар экен го, согуш кыла деп айтып атат деп атат. Ооба, согуш кыла деген аяттар бар, жихат кыла деген аяттар бар, бирок шарты бар анын. Жихат кандай болуш керек? Шариаттын көргөзмөсү боюнча тахта роятил амир, падышанын байрагынын астында болот жихат. Ислам динин тутунган мусулмандардан болгон падыша болсо, халифа болсо, ал мамлекеттин башында турган мусулман адам башка капыр мамлекет менен согуш жарыялап калса, ошол расмий бийлик башчысынын желегинин байрагынын астында ошол кеттик десе, ошондо жихат болот. Ошондо шариаттык жихат болот. Ал эми бирөө чыгып алып эле кеттик жихатка, паланчага каршы, түкүнчөгө каршы десе, ал жихат болбойт. Бир группировкалар чыгып алып туруп жихат кылса, ал жихат болбойт. Жихат, шариаттык жихат кайсы болот? Тахта раятил амир. Мыйзамдуу амирдин, мусулман жолбашынын, падышанын желегинин астында болсо, ошол жихат болот. Демек бүгүнкү күндөгү дүйнөнүн ар кайсы жерлериндеги ар кайсы группировкалар ээлан кылган жихаттар алар жихат эмес, алар шарият буйурган жихат болбойт анда. Ошон үчүн буга токтолушка туура көрдүк. Кийин 91-чи аятта силерге согуш баштаган мушриктерди тапкан жериңерде өлтүргүлө деген дагы бир аят жөнүндө бир аз токтолуп кетсек болот. Исламдын душмандары бар. Исламды жаман көргөзүш үчүн, Куранды жаман көргөзүш үчүн ушул аятты тандашат. Мына силердин Кураныңарда дейт. Мушриктерди тапкан жериңерде өлтүргүлө деген аят бар дейт. Турат бул аят мына. Эми мушриктер көп да, мисалы үчүн Аллага шерик кошкон көп. Башка диндегилер Аллага шерик кошушат. Ошону менен амал кылына бербейт, бирок мушриктерди тапкан жериңерде өлтүргүлө дегени бул качан жогорку эле аяттын уландысы катары кетет. Мусулман падыша болсо, ошол мусулман падыша башка кафир өлкө менен согуш жарыяласа, расмий болсо ал согуш, ошондо согуш жарыяланат. Эки өлкөнүн ортосунда согуш жарыяланат. Мусулман өлкө менен кафир өлкөнүн ортосунда расмий түрдө согуш башталса, жарыяланса, ошондо мушриктерди тапкан жериңерде өлтүргүлө деген ошондо болот. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам дагы тынчтык мезгилдери болгон, согуш мезгилдери болгон. Бул согуш мезгилиндеги өкүм. Согуш мезгилин болсо, башталып калса, жарыяланып согуш башталып калса, анан мушриктер, мусулмандар мушриктерди тапкан жерде өлтүргөн, мушриктер мусулмандарды тапкан жерде өлтүргөн. Бул бүткүл дүйнөдөгү согуштардын эрежеси ушундай. Мисалы үчүн ошол 41-чи жылда Гитлер согуш жарыялабай эле согуш баштады го. Жарыялабай эле. Ошондо деле согуш башталып калды. Кинолордон көрөбүз, өзүбүз китептерден окуганбыз. Мына мисалы партизандар барат токойдун ичинде. Согуш акыбалы. Астынан немистер чыгып калды, эмне кылат? Ассалому алейкум, кандайсыңар, бирге эле чайыбыз бар деп чайга чакырабы? Жок. Экөө тең атыша баштайт. Тапкан жеринде өлтүрүп ошол. Качан? Согуш ахвалында, согуш жарыяланган маалдардагы ахвал бул. Муну Курандан алып алып, мушриктерди тапкан жериңерде өлтүргүлө дей, силердин диниңер өлтүрүүгө буйурат деген сөз акмактын сөзү бул. Бул Куранды, исламды жамандаганга шылтоо таппаган адамдардын сөзү. Бул аят бар, бирок кандай акыбалдарда? Ошондой согуш акыбалдарында.
Birinciden soğuştu memleketin başçısı jariyalaydı, İslam memleketin başçısı. Soğuş ahval bolot, oşonda cihat bolot. Ekinciden oşo soğuş ahvalında iki taraf birin biri tapkan yerinde öldürür. Bu İslam'ın gana ericesi mi? Bu bardık dünyadaki birbirine soğuş jariyalagan taraftarın ericesi. Buna oşul nerseni emi aytınlatırgan bolsa İslam düşmanları aytış kerek. Bu Kur'an'da her bir nesnenin derecesi var ya, sırtından düşüngende ile uşunda eken, mana İslam uşunda eken, hazırkı zamanda dile müşrikler tapkan yerinde öldürüyor buyurat eken degen mani emes bul jerde. Bul hazırkıday oşu özünün ericeleri menen İslam memleketinde bolgon memleket başçısı jetekte turgan nesiller jönde bolot. Eger soğuştu toktotuşsa anda Allah keçirimdi deyip toktotuşsa toktoysunlar degendey. Kaçan yer betinden fitne jok bolmoyunca din ibadatlar Allah üçün bolmoyunca soğuşa bergile. Uşul ayatta dağı ve katiluhum hatta la takunna fitnetun degen ayatta dağı soğuşkerler var. Hazırkı zamandağı cana gruppirovkalar dalil kılışat. Mına soğuşa bergile fitne toktoğunga çeyin deyip. Bul ayat var birok şart canağı. Müslüman emir boluş gerek. Müslüman memleket boluş gerek. Oşul memleketin başçısı soğuşka çık kılığa dese anan oşunda cihat bulur. 94, 194. Eş-Şehrul Haramu bi-Şehril Haram degen bu haram aylar yönünde bu kadar toktul boyuz. Anan 195. ayet ve enfiku fi sabilillah Allah'tın yolunda sadaka çıkarıla degen cerge toktuluğuz. Sebep degen de İslam'dın önügüsü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den de vaktindeki cihatlardan cengişke yetişüsü uşu sadaka çıkarığının neticesinde bulgu. Osman razıyallahu anhu, Abu Bakır, Umar razıyallahu anhu onlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e İslam'da kolduğunu çıkarıla degen de bütün baylığın taştap koygandır bolgon. Jarım baylığın ap kelip taştap koygandır bolgon. İslam'dan küç kuvatı üçün, İslam'dan önügüşü üçün de. Özüne emne kaltırdın desem, mağa Allah menin Rasulunu kaltırdım de başkasın dindin yoluna tögüp koygan sahabalar bolgon. Emnege Allah'tın dinin jogoru kılış üçün oşondoy jomarttıklar menen, oşondoy sadakalar menen Allah'tın dini jogoru bolgon. Ушентип бардык замандарда ушундай жомарттыктын натыйжасында ислам өнүккөн. Биз билген имам Бухари жана башка адамдар чоң-чоң эмгектерди жараткан болсо, аларга дагы кайсы бир амирлер колдоочулук кылган көбүнчө. Садакалар чыгарган, ошолорго садакаларынын чыгарган колдоолорунун натыйжасында чоң эмгектер жаралган. Кайсы заманда болбосун, ошо адалдан болунган жардамдар менен исламдын өнүгүшүнө чоң пайдасын тийгизген. Эми сараңдык кылып отуруп өзүңөрдү өлүмгө таштабагыла. Бул байларга карата айтылган нерсе, Аллахтын жолунда чыгаргыла. Сараңдык кылып отурсаңар өзүңөрдү өлүмгө таштап аласыңар дейт. Өзүңөрдү өлүмгө таштабагыла дегенди мааниси эмне? Аллахтын буйруктарын аткарбай, анын динине малыңар, жаныңар жана убакыт аракетиңер менен жардам бербей отуруп, балеге кабылып калбагыла дегени. Айрыкча мусулмандар убактысын, аракетин, акча байлыгын Аллах жолунда сарп кылбай отура берсе эмне болот? Tez ele başka dinlerden, başka ellerden tepsendesinde kalışat. Sebebi başka dinler, başka eller özlerinin dininin jogor boluşu üçün çoğun çoğun sadakalar çıkarışat. O şöyle de Bill Gates bulavu, o şöyle de başka baylar bulavu, öte çoğun özlerinin dinine çoğun çoğun sadakalar çıkarışat. O şunluktan kayrımdoluk fond başkalar alarda öte küştü. Bizde Müslümanlar öte sarang.
Ошондуктан ислам дининин өнүгүшү дагы анча жакшы эмес. Сараңдык кылып отуруп өзүңөрдү өлүмгө таштабагыла дегени дагы ошол. Башка диндердин өкүлдөрү миссионерлик үчүн башка үчүн өтө чоң акчаларды чыгарып, алар мына биздин элди азыр чекеден дининен чыгарып жанагы немелердин динден чыгара турган миссионердик фонддордун бюджеттери өтө чоң. Ошентип отурса дагы биздин динибиз ошо чындык болгон үчүн гана алардын төбөсүндө калбай отурат. Эгер алардын эсеп китеби менен болгондо 10-15 жыл наракта Ошто бир миссионер менен кагылышып, беттешип, сүйлөшүп калганбыз. Ошондо мага айткан эле да, биздин планыбыз боюнча 20 жылда Кыргызстанды христиан кылып бүтөбүз. Анан сен бизге өтө турган болсоң, ошол процесс дагы эртерээк болот эле деген сунуштар болгон. Демек алардын исламга каршы болгон өздөрүнүн пландары бар жана өздөрүнүн чоң чоң чыгарган мүлктөрү бар. Ошонун натыйжасында миссионердик аракеттери болуп атат. Жана ал натыйжа берип атат. Биздин кыргыз эле, мусулман эле адамдар алардын динине өтүп, мына сабы өзүнөн чыгып, өзүбүзгө каршы, динибизге каршы алар аракет кылып атышат. Ошонун тушунда мусулмандар эмне кылып атат? Мына өзүңөрдү өлүмгө таштап албагылаанын бир мааниси ушундай. Ихсан кылгыла, садака кылгыла, Аллах ихсан кылуучуларды сүйөт. Мына ушул ихсан менен, садака менен бул ар ким колунан келгенин исламдын өнүгүшүнө таштоо менен ислам өнүгөт. Анан 196-жы аят ажылык умра өкүмдөрү бар. Буга дагы токтолуп отурбайбыз. 99 200-чү аятка келебиз. Ошонун арасында бардыгы ажы умра жөрөлгөлөрүнүн жөнүндөгү аяттар. Эми дуа жөнүндөгү аят экен бул. Адамдардан кээ бирөөлөрү акыретти унутуп, о Рабби бизге бакыт таалайды ушул дүйнөдө бер дешет. Бул көпчүлүк адамдар Аллахка дуа кылганда дүйнөлүк нерсени сурашат. Бизге ушул дүйнөдө жакшылыкты бер деп сурашат. Андайларга акыреттен насип жок. Андай дуа кылгандарга акыреттен насип жок. Адамдардын кээ бирөөлөрү о Рабби бизге ушул дүйнөдө да акыретте да жакшылык бере көр. Жана бизди тозок азабынан сакта дешет. Мына бул дуа жакшы. Дал ушундай дуа кылган адамдар үчүн жасаган жакшы иштеринен насип бар. Аллах өтө тез эсептешет деп кандай дуа кылышты көргөзгөн жана жакшы адамдар, салих адамдар кандай дуа кылганы жөнүндөгү аят бул. Бул дуа وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ деген дуа. Rabbana, o Rabbimiz, atina fid dunya hasana, bizge dünyada da jakşılık ber, ve fil ahireti hasana, akirette de jakşılık ber, ve qina azaban nar, bizde tozok azabından sakta degen dua. Bunu jatta alış gerek. Umrada hacga barganda dele, Rukmul Yamani'den baştap, Hacerul Asvat'ka çeyin kılınatırgan uşul dua. Экиз үчтөн баштап дагы ажылык өкүмдөрү башталат. 204, 205, 206, 207'den баштайбыз. Адамдардын арасында өз жанын Аллах ыраазычылыгы жолунда саткандары дагы бар. Өзүнүн жанын Аллахтын жолуна тигип койгон. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткан. Менин ибадаттарым, менин жашоом, менин өмүрү, өлүмүм Аллах үчүн деп. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам өзүнүн өмүрүн Алланын жолуна тиккен. Жанагы
İbn Vaddah'ın kitabının biraz öttügelik biz bilmegen bid'atlar deyip iki sabah öttük. Oşunda tabiinlerin arasından şunday sözler var eken bid'at bolgon sözdü aytatta. Kelgile bugün bir kündü bir kündü belgileylik oşol kündü Allah üçün belgileylik deyişti. Anan ağa narazı bolup emni üçün bir kündü Allah üçün belgileysin. Emni üçün ömürüngdü Allah arnamaysın. Bir gün gününgdü gün arnaysın. Mınav bul kata düşünük. Aytışatko kim Allah üçün arnaydı uşunca gününde. Anda emez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ömürün arnağa. Peygamber de yetişigen adamlar dağı Allah'tın razıçılığı yolunda özünün malında yavaş gerek, canında tikiş gerek, ömüründe tikiş gerek. Bütün ömrüm Allah için deş gerek de. Kim Allah için maşınca gün debeş gerek? Allah'a acilet et uşunca günün debeş gerek. Ha bizim özümüz Allah'tık bolgundan ki nemin için o şu Allah'tın mülkünün daha bir bölügünün ilişini Allah'a acilet et. Adamların arasında öz canın Allah razıçılığı yolunda satkanları var. Kurman kılganları var. Allah öz pendelerine bu dünyada da ahirette de irayında o deydi. O iman keltirgendir deyip kayırladı Allah Teala 208. ayette. Ya eyyühellezine amenu udhulu fissilmi kâffeten. İslam'a tolup girgile. İslam'a carım cartılay kirbegile. İslam'a tolup girgile. İslam'a carım cartılay kirip bir amal datkarıp bir amal datkarıp ay çala Müslüman buluş emne şeytandın izinden erçi ve gile. Bul şeytandın izinden erçi. 209. ayetle geldik. Şunu menen bugünkü sabahımızga çekip koyuyoruz. Ukkandarga rahmat, sabır kılganlarga rahmat. Allah Teala bulay tılıngandardı özü üzge bardığımızga faydalı kılsın. Emi iki carım da nemelerde okup bitirleriz de okup tamaktan kiyin be tamaktan burun mu bitiririz okup anan kiyin Allah Teala'dan dua kılıp uşul tünümüzdü bitiriyoruz. Bu tün Kadir tündün ikinci tünü buldu. Kadir tündü kaysıdır bir küngü belgilegen tüpkülügünde çok nerse bir ok işte hatka caraşa belgilep koyuşkan 24. de bir ok Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem akırk 10 günlük toluk bağırdığın İbadet menni ötkörgön paygambarıbызга ээрчип ошол сүннөттү тирилтирейли деп биз дагы кечеден баштадык ошол нерсени. Аллах Таала ибадаттарыбызды, амалдарыбызды, ниеттерибизди, намаздарыбызды кабыл алсын. Ва саллаллаху тааля алейхи ва ала алихи ва сахби ажмаин ва ахиру даъвана анил хамдулиллахи раббил аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Yetten geçeyin Allah'tan amanlığında bulgula yaşkınızdır.